телеканалдың көрсетулерін алатын маалымат программасы Улан-Тат сіздер менен студияда Қиял Шаршеева құтмандуу кечиңиздер менен. Бүгін көп программада. Мамлекет башчы саламаттыкты сактоо, финансы рыногун, агроөнөржай комплексин мындан ары өнүктүрүү боюнча чаралар, мыйзамдарды инвентаризациялоо жана санарип технологияларды киргизүүнү жигерлетүү жөнүндө жарлыктарга кол койду. Кыргыз-казак чек арасындагы кең булуң жана токмок көзөмөл өткөрүү бекеттери адамдарды жана транспорт каражаттарын өткөрө баштады. Жарандарда акыркы 3 күндүн аралыгындагы ПЧР тестинин аныктамасы болушу абзел. Мамлекеттик салык кызматына быйыл 97 миллиард сом чогултуу планы коюлган. Анын 80 миллиарды республикалык бюджетке кетет. Коронавирус менен күрөшүү максатында 4 тоннадан ашык гуманитардык жардам келди. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму, Улуубритания өкмөтүнүн колдоосу менен келген вирустан коргонуучу каражаттар саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин дары-дармектерди сактоочу кампасына жеткирилди. Мамлекет башчы саламаттыкты сактоо, өлкөнүн финансы рыногун, агроөнөржай комплексин мындан ары өнүктүрүү боюнча чаралар, мыйзамдарды инвентаризациялоо жана санарип технологияларды киргизүүнү активдештирүү жөнүндө жарлыктарга кол койду. Саламаттык сактоо жөнүндө жарлыгы калктын саламаттыгын коргоо, саламаттык сактоо уюмдарынын ишин өркүндөтүү, оорулардын алдын алуу, жарандарга жана юридикалык жактарга кызмат көрсөтүүлөрдүн сапатын жогорулатуу, материалдык-техникалык камсыздоону, кадрдык ресурстарды башкарууну жакшыртуу, саламаттык сактоо системасына санарип технологияларды мындан ары киргизүүгө багытталган. Финансы рыногун өнүктүрүү жөнүндө жарлык бул тармакты өнүктүрүүнү, санариптештирүүнү ылдамдатууну, жарандардын ишкерлердин финансылык кызмат алуу жол-жоболорун жөнөкөйлөтүүнү, инвестицияларды тартуу үчүн жагымдуу чөйрө түзүүнү көздөйт. Агроөнөржай комплексин өнүктүрүү жөнүндө жарлыктын негизги милдети айыл чарба азыктарынын экспорттук потенциалын жогорулатуу аркылуу өлкөнүн азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо боюнча агроөнөржай комплексинин артыкчылыктуу багыттарын өнүктүрүү, коюлган максаттарга жетишүү үчүн мамлекеттик колдоо көрсөтүү, ошондой эле бардык мыйзамдык базаны оптималдаштыруу жана өркүндөтүү, колдонуудагы баалуулуктарды, принциптерди, жаңы багыттарды кайра карап чыгууга негизденген жана жаран менен юридикалык жактардын укуктарын, кызыкчылыктарын коргоого багытталган масштабтуу, сапаттуу өзгөртүүлөрдү жүргүзүү максатында инвентаризация жүргүзүү жөнүндө жарлыкка кол коюлду. Президент кол койгон калкка мамлекеттик жана муниципалдык кызмат көрсөтүүлөрдүн жеткиликтүүлүгүн жана сапатын жогорулатуу боюнча чаралар жөнүндө жарлыкка ылайык, жарандардын санариптерде мамлекеттик кызматтарды сапаттуу жана жеткиликтүү алуусуна шарт түзүлөт. ID карталар, электрондук айдоочу күбөлүктөр, транспорт каражаттарын каттоо жөнүндө электрондук күбөлүктөрдү киргизүү жумуштары колго алынат. Мындан улам мамлекеттик органдар ишкер чөйрө менен жарандардын ортосундагы санариптик байланыш чыңдалмакчы. Темага кабарчыбыз Нургүл Жумабекова токтолот. Президент кол койгон жарлыктын максаты калкка мамлекеттик электрондук кызмат көрсөтүүлөрдүн жеткиликтүүлүгүн камсыздоо жана сапаттуу тейлөө. Себеби санариптештирүү иштери колго алынганына карабай, жарандардан дагы деле маалымдарды талап кылган мекемелер бар. Жарлыкка ылайык эми 1 марттан баштап жарандар кагаз түрүндөгү маалымат алууларды токтотот. Мамлекеттик мекемелер жаранга зарыл болгон маалымдарды түндүк системасы аркылуу бири-биринин ичинен эле ала алышат. Ошо түндүк системасы аркылуу биздин жарандар кайрылганда мамлекеттик органдар бири-бири менен маалымат алмашып жарандардан жанагындай справкаларды талап кылбай калат. Ошондуктан бул деген коррупцияга дагы күрөшүү дагы болот жана ошол кызматтардын оптимизациясы деп эсептесек болот. Ошол эле учурда жарандын соттолгондугу жана соттолбогондугу жөнүндө маалыматты алуу да толугу менен автоматташтырылат. Мамлекеттик органдар ошо системадан маалымат алат, адамдан талап кылбайчы. Эми биз ошол мамлекеттик ишканаларды ошол түндүк системасына кошкондон кийин эми алар интеграцияларды жасаш керек. Мисалы жаран кайрылса, аларга анын мүлкү боюнча же зарплатасы боюнча маалымат керек болсо, жарандан сурабай, аны талап кылбай, ошол эле түндүк системасы аркылуу автоматташтырылган түрдө алыш керек.
Жарлыктын негизинде өкмөткө 1-июнга чейин жеке жана юридикалык жактарды мамлекеттик жана муниципалдык кызмат көрсөтүүлөрдү, анын ичинде электрондук кызмат көрсөтүүлөрдүн мамлекеттик портал аркылуу берилүүчү кызмат көрсөтүүлөрдү электрондук түрдө алуусуна түрткү берүүчү механизмдерди түзүү милдети жүктөлүүдө. Муну менен бирге Улуттук банк 1-майга чейин ыкчам төлөмдөрдүн жана акча которуулардын улуттук системаларын киргизмекчи. Ошол учурда жарлык калайык жарандардын мамлекет менен өз ара аракеттенүүсүнүн жол-жоболорун жөнөкөйлөтүүнүн жана электрондук кызмат көрсөтүүлөрдүн мамлекеттик порталына жайгаштыруунун алкагында электрондук ID карталар, электрондук айдоочу күбөлүктөр, транспорт каражаттарын каттоо жөнүндө электрондук күбөлүктөр түрүндө санарип документтерди киргизүү, транспорт каражаттарын кайра каттоо боюнча жыйындарды алып салуу жана рульдук башкаруунун жайгашуусуна карабастан электромобилдерди ташып келүүгө уруксат берүү жумуштары кашырылат. Нургүл Жумабекова, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24. Акин Токталиев дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын директору кызматынан бошотулду. Тиешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койду. Мамлекет башчысы кол койгон дагы бир жарлыкка ылайык Медер Карабаев дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын директору болуп дайындалды. Өз арызынын негизинде Жаныбек Капаров коопсуздук кеңешинин катчысынын биринчи орун басары кызматынан бошотулду. Тиешелүү буйрукка президент Садыр Жапаров кол койду. Мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун төрагасы Жылдызбек Исакулов берген арызынын негизинде кызматынан кетти. Бул тууралуу аталган фонддун маалымат кызматы билдирди. Отурумда Исакулов кесиптештерине биргелешкен иши үчүн ыраазычылыгын билдирип, фонд мамлекеттик мүлктүн сакталышы жана сарамжалдоо пайдаланылышы үчүн жооптуу экендигин белгиледи. Ал фонд тарабынан 1,5 жылдын ичинде автоматташтыруу тутуму киргизилип, коррупциялык тобокелдиктерди жоюу боюнча бир топ иштер жасалганын айтты. Апрель айынын 2-чи жекшемисинде жергиликтүү кеңештерге шайлоо өтөт. Тиешелүү жарлыкка өлкө башчысы кечээ кол койгон. Ага ылайык 11 апрелде 448 жергиликтүү кеңештерде добуш берүү уюштурулат. Апрелдин 2-чи жекшемисине белгиленген добуш берүү күнүндө 420 айылдык кеңеште, 28 шаардык кеңеште шайлоо өтөт. Жарлык чыккандан тарта шайлоочулардын тизмесин түзүү, тактоо башталды. Ыйгарым муктуу мамлекеттик орган мамлекеттик каттоо кызматы борбордук шайлоо комиссиясына шайлоочулардын алдын ала тизмесин берет. Борбордук шайлоо комиссиясы жана тиешелүү аймактык шайлоо комиссиялары шайлоочулардын алдын ала тизмесин шайлоочулар менен тааныштыруу үчүн жер жерлерде ар бир шайлоо тилкеге илинет. Андан ары шайлоочулардын тизмелери тактоо процесси жүргүзүлөт. Шаардык кеңештер үчүн талапкерлерди саясий партиялар көрсөтөт. Ал эми айылдык кеңештерде партиялар жана жарандар өзүн өзү көрсөтсө болот. Талапкер болгондор үчүн 21 жаштан жогору жана орто билимдин ээси болуу жетиштүү. Шаардык кеңештерде пропорционалдык системада, ал эми айылдык кеңеште мажоритардык системада өткөрүлөт. Шайлоочулардын тизмеси биометрикалык маалыматтардын негизинде түзүлгөн, шайлоочулардын тизмесинин негизинде жүргүзүлөт. Шайлоого катышуу укугуна жергиликтүү жамааттын мүчөсү гана катышууга укуктуу жана талапкер болуп көрсөтүлүүчү жарандагы ошол жергиликтүү жамааттын мүчөсү болуш керек. Улуту боюнча, диний көз карашы боюнча же болбосо саясий партиядагы тургандыгы боюнча эч кимдин мындай чектөөлүүсүнө жол берилбейт. Шайлоо өтө турган 448 жергиликтүү кеңештердин ичинен 30 жергиликтүү кеңештин шайлоосу былтыр болушу керек болчу. Бирок пандемияга байланыштуу кийинкиге калтырылган. 30 жергиликтүү кеңештин ичинен 5 шаардык кеңештер, калганы айылдык кеңештер. Белгилей кетсек, жергиликтүү кеңештердин шайлоосу менен бирге баш мыйзамдын долбоорун референдумга чыгаруу, каржылык жана уюштуруу жагынан туура болору буга чейин айтылган. Боршайком 2 добуш берүүнү бир күндө өткөрүүгө даяр. Ал арада баш мыйзамдын долбоору бүгүн коомдук талкууга илинди. Бирок референдум тууралуу маалымат азырынча айтыла элек. Конституциялык референдумду дайындоо негизи жогорку кеңештин прерогативасы, компетенциясы. Эгер бул 11 апрелге дайындалса референдум, борбор шайлоо комиссия албетте референдумду и дайындалган жергиликтүү кеңештердин шайлоосун өткөрүүгө бир күнгө негизи даярбыз.
Эскерте кетсек, шаардык кеңештер үчүн шайлоо күрөөсү Бишкек жана Ош шаарларында 50 миң сомду түзөт. Калган шаарларда 20 миң сом, ал эми айылдык кеңештерде 1000 сом. Шаардык кеңештердин үгүт-иши добуш берүүгө 1 ай калганда, ал эми айылдык кеңештердики 20 күн калганда башталат. Аман Торош Эргазиев, Эсен Турабыкеев, Алатоо 24. Мамлекеттик жана коомдук ишмер Турдак Унусубалиевдин кызматтык унаасы Улуттук тарых музейине тапшырылды. Уна президент Садыр Жапаровко белеке берилген. Өлкө башчысы аны музей фондуна өткөрүүнү туура көрдү. Теманы Амантур Шергазиев улантат. Газ 69 үлгүсүндөгү бул унаанын заводтон чыкканына жарым кылымдан ашса да биздин мезгилге чейин жакшы сакталган. Кезинде биринчи катчы Турдак Унусубалиевдин кызматтык машинасы болгон транспорт бүгүн музей фондуна өткөрүлүп берилмекчи. Туракын Усабалиевичти минип жүргөн биринчи катчы катары минип жүргөн машинесин биз өз убагында Садыр Нургожоевичке келип калган ушул машине. Мындан кийин бүгүн биздин президентибиз Садыр Нургожоевич ушул машинени мурас катары келечекке берип атат. Уна президентке белек катары келгенге чейин жеке тарап аны мамлекеттик ишмердин жердештеринен сатып алган. Оңдоп түзөп майрамдарда гана шаар көчөлөрүн айдап чыкканы болбосо транспорт каражаты токтоп турган болчу. Кочкор районунда Жуманасыр деген аксакал барабыз 70 жашта. Ошо киши өзү район райисполком районунда иштеп жүргөндө Турдак Унусубалиев атабыз өзү келип ошол жакты кыдырып силерге эмне жардам керек экен да. Ошондо ошол аксакал айткан экен, ал кезде жаш кеси да, мындан 42 канча жыл мурун анан айткан экен, бизге ушундай машина керек болуп атат, жаңы эмелер салынып атат, сарай көп нерселер болуп атат, ошол жака барганга жетпей атабыз дегенде ошондо айткан экен, мына бир айдан кийин эми ал аксакалдын сөзү боюнча бир айдан кийин мына өзүмдүн айдап жүргөн служебный машинаны алып келип тапшырып беребиз деп ушул машинаны ушул аксакалга тапшырып, ал өзү принимать этип алып, анан ошондон кийин бул машинаны бир 5 жыл канча жыл служебный айдашып туруп, анан ошол боюнча 42 жыл гаражда катылып жаткан. Гүлүк күнүндө тулпар тушунда дегендей бир кезде мамлекет башчысын тартканына бүгүн минтип тарыхтын табериги катары музей экспонатына айланып отурат. Тарых музейинин фондунда Усубалиевке таандык башка да буюмдар бар. Эми алардын катарына мамлекеттик ишмердин кызматтык унаасы да кошулду. Бүгүнкү кабыл алынган Турдак Унусубалиевдин бул унаасы бизде талаптагыдай сактоого алынат. Албетте бизде атайын нускамы бар. Албетте бизде буга чейин көрүнүктүү ишмер адамдардын маданий тармагындагы ишмерлердин негизи өзлөрүнө жеке таандык өзлөрүнө таандык буюмдарынан бар, бирок мындай чоң буюм бул автоуна, бул аябай чоң, мындай бул чоң буюм да негизи. Белгилей кетсек, Турдак Унусубалиев 1961-1985 жылдар аралыгында өлкөнү башкарган. Бул мезгил мамлекеттин алдыңкы өнөр жай өлкөсүнө айланган убагы катары бааланат. Аны менен бирге Борбор Кала, Бишкек дагы дал ушул жылдар аралыгында шаар катары калыптанган. Ак үй, филармония, дал ушул тарых музейи да Усубалиевдин убагында курулган. Амантур Шергазиев, Эсен Турабыкеев, Алатоо 24. Премьер-министр Улукбек Марипов өкмөттүн аппаратынын түзүмдүк бөлүмдөрүнүн жетекчилери менен кеңешме өткөрдү. Анда өкмөттүн жакынкы келечектеги ишинин негизги багыттары белгиленди. Премьер-министр белгилегенде өкмөттүн жаңы курамы алдында кыска мөөнөттө ар бир секторда тармакта реформа жүргүзүү боюнча жоопкерчиликтүү милдет турат. Мында аталган өзгөрүүлөр жарандар үчүн сезилерлик болуп, алардын жашоо деңгээлин жакшыртуучу жыйынтыктарды бериши зарыл. Мариповдун айтымында президент Садыр Жапаров кол койгон 5 жарлыкты ыраттуу аткаруу боюнча иш башталды. Аларды ишке ашыруу жаңы мамилени талап кылат. Мында ачык айкындык жана калк менен түз пикир алышуу маанилүү болуп саналат. Мындан тышкары премьер-министр коронавирус инфекциясынын жайылышына жол бербөө, жазгы талаа жумуштарына даярдык көрүү боюнча бардык зарыл чараларды кабыл алуунун, ошондой эле учурдагы ченемдик укуктук актылардын натыйжалуулугуна талдоо жүргүзүү боюнча иштин маанилүүлүгүн белгиледи. Жыйынтыгында Марипов өкмөт аппаратынын түзүмдүк бөлүмдөрүнүн жетекчилерин алдыга коюлган максаттарга жетишүүдө бардык күч аракеттерди бириктирүүгө чакырды жана өкмөт элдин жана президенттин ишенимин актоо үчүн бардык күчүн жумшай тургандыгын белгиледи. Кытай Республикасынын мамлекеттик кеңешинин премьери Ли Кэцян премьер-министр Улукбек Мариповду өкмөт башчы кызматына дайындалышы менен куттуктады. Өз куттуктоосунда Ли Кэцян эки тараптуу мамилелердин, өлкөлөр ортосундагы достуктун, саясий өз ара ишенимдин жана кызматташтыктын жогорку деңгээлин белгиледи. Ал өз ара пайдалуу жана көп багыттуу кызматташтыкты мындан ары тереңдетүүгө даярдыгын билдирди.
Борбор қала башчысы қызматына байланыштуу маселе қызу талкууда. Мэр Балбак Түлөбаев қызматтан кеткени жарыяланып, анын ордуна Эрмек Нургазиев дайындалган. Бирок бул коомчулукта талаш тартыштарды пайда кылып, Нургазиевке байланыштуу буга чейинки окуя жана анын ишмерлиги талкуу жаратты. Октябрь айынын соңунан тартып, Борбор қаланын башчысынын милдетин аркалап келген Балбак Түлөбаев өз арызы менен кызматтан кетти. Ал мындай кадамга эч ким мажбурлабаганын, мамлекет башчысы менен макулдашылганын билдирди. Кызматтан кетип жатышын ден соолугуна байланыштырат. Мага ошол убактагы өкмөт башчысы жана президенттин милдетин аткаруучу Садыр Нургожоевич мага шаардагы ызычууну басып, ушуну бир тартипке келтирип, мен бир бар иштеп бер деген үчүн келгенмин. Шаардыктар да суранып атат дегенден ошол миссиям бүттү деп эсептейм. Премьер-министр мэрдин милдетин аткаруучу кылып, ишкерлик менен алектенип келген Эрмек Нургазиевди дайындады. Бул кабар коомчулукта түрдүү пикир жаратып, көпчүлүк анын ишкерлигине байланыштуу талаш тартыштарды жана адвокат аялды ууруган учурун эстешти. Нургазиев алдамчылык менен алектенген компаниядан жабыркап келгендердин таламын талашканын белгилеп, алданган үлүшчүлөргө жардам берерин билдирди. Ал мэрлик кызматта өзүнүн программасын учкай тааныштырып, президент Садыр Жапаровдун колдоосуна ээ болгонун айтты. Бирок Борбор кылааны убактылуу эмес, узак мөөнөткө жетектөө ниети бар экенин билдирип жаткан учурда мамлекет башчысынын ага байланыштуу пикири социалдык тармактар аркылуу жарыяланды. Албетте, таза, жаш, идеялуу кадрлар көп. Маектеше келсең, жүзү жарык, иштемчил көрүнөт. Мурда кийин бийликте иштебеген, коррупциялык иштерге аралашпаган деп тандаган кадрлардын артында да хулигандык, мүлк талаш иштери бар экен. Ошондуктан шаардын мэрлигине коюуга мүмкүн эмес. Президенттин билдирүүсүн анын маалымат катчысы Галина Байтерек да бышыктап, кийинки чечим премьер-министрде экенин белгиледи. Мамлекет башчысынын пикиринен улам башкалааны ким жетектейт деген маселе кайрадан талкууга түштү. Калыгул Асанбаев, Алмаз Нурманбетов, Алатоо 24. Салык кызматы салык чогултуунун натыйжалуулугун санарип ыкмалар аркылуу арттырууну көздөп жатат. Бул салык төлөөчүлөр менен кызматкерлердин убактысын үнөмдөп, коррупцияны алдын алууга да өбөлгө болот. Бул тууралуу салык кызматынын төрагасы мекеменин 2020 жылда аткарылган иштеринин жыйынтыгын чыгарып жатып билдирди. Кененирээк кабарчыбыз Самат Асипов айтып берет. Мамлекеттик салык кызматына быйыл бюджетке дээрлик 97 миллиард сом чогултуу планы коюлса, анын 17,5 миллиард сому жергиликтүү бюджетке чогултулушу керек. Былтыр карантинге байланыштуу апрель-май айларында эле казынага 12 миллиард сомго жакын каражат түшпөй калган. Көбүнесе жергиликтүү бюджет жабыр тартты. Мурдагы жылга салыштырмалуу, НДС-тен, мүлктөн НДС-тен иште аткарылбай калды. Бул аткаруу 99,4% түздү. Импорт НДС-тен болсо 93,6 болуп калды аткарылганы. Анан негизи основно бизден аткарылган деген налогтордон могу жергиликтүү салыктардан болуп калды. Өзүңөрдөр билесиңер, базар, магазиндер, рыноктун баары токтоп иштебей калышты. Ошол себептен милдеттүү патенттер, бюджет патенттери аткарылбай калды. Өткөн жылдын ноябрь-декабрь айларынан тарта салык чогултуунун көрсөткүчтөрү кайрадан калыбына келе баштады. Салык кызматынын төрагасы былтыр Евразия экономикалык биримдигинин алкагында жигердүү иштер аткарылганын белгиледи. 2020 жылы Евразия экономикалык биримдигине мүчө өлкөлөрдөн товарларды алып кирүүдө импорттоочулар эсепке алуу пункттарында 155434 коштомо кагаздарды беришкен. Алардын ичинен ак тилек, ак жол, чалдыбар жана чоң капка товарларды эсепке алуу пункттарында 147244 коштоочу документ таризделген. Бул 2019 жылдагы көрсөткүчкө салыштырмалуу 3628 көп. ЭЭП алкагында кыйыр салыктарды башкаруунун алкагында мамлекеттик салык кызматы 2020 жылы бюджетке 25 миллиард 227,13 миллион сом суммасында кыйыр салыктардын түшүүсүн камсыз кылды. Анын ичинде импортко кошумча нарк салыгы боюнча 17 миллиард 421,6 миллион сом, импортко акциз 7 миллиард 815,7 миллион сом. Мамлекеттик салык кызматы салык чогултуунун натыйжалуулугун санарип ыкмалар аркылуу арттырууну көздөп жатат. Былтыр июль айынан тарта өлкө аймагындагы май куюучу станциялардын 90%дан ашыгы контролдук кассалык машина аркылуу тейлөөгө өткөн. Учурда ишкерлерден отчет алуу ыкмасында толук электрондук түргө өткөрүү иштери жүрүп жатат. Эгерде жалпы биздин салык төлөөчүлөрдүн юридикалык жеке жактарын баарын эсептегенде 700-740 000 тегерегинде учет. Ошонун бүгүн 206 196 салык кызматына келбестен дистанциалдык
шекте туруп, салыктык отчетторун электронный формат өтөт. Бул биринчи кадам болчу. Быйыл тантарта камсыздандыруу төгүмдөрү бирдиктүү казыналык аркылуу кабыл алына баштады. Салык жолжоболорун фискалдаштыруу уланууда. 2021 жылы салык кызматына биринчи кезекте салыктарды жана камсыздандыруу төгүмдөрүн жыйноо боюнча көрсөткүчтөрдү толук көлөмдө аткаруу милдети жүктөлдү. Самат Асипов, Тимур Сыдыгалиев, Алатоо 24. Чүй облусунун кыргыз-казак чекарасындагы кең булуң жана токмок көзөмөл өткөрүү бекеттери адамдарды жана транспорт каражаттарын өткөрө баштады. Аталган пункттар эми мурдагыдай эле күнү-түнү иштейт. Эки мамлекет чектешкен аймактарда бардыгы болуп, 5 өткөрмө жайы болсо, алардын бардыгы тең ачык. Көзөмөл өткөрүү бекеттериндеги иштөө тартибин кабарчыбыз Айжан Омолдошова билип көрдү. Былтыр пандемиядан улап март айында жабылган токмок автожол өткөрмө бекети кайрадан ишин баштады. 8 февралда түшкү саат 12:00 баштап Казакстан тарапка дагы, Кыргызстан тарапка дагы жөө жүргүнчүлөр жана жеңил автоунаалар байма-бай өткөрүлүп жатат. Бирок чек араны кесип өтүү үчүн атайын бир эрежелерге жооп бериш керек. Эгер өлкөгө кирип жаткан жаран болсо, анын 3 күнүн аралыгында ПЦР тест тапшырып, таза экендигин аныктаган тактамасы болушу керек. Зенебе Гасирова чек ара ачылары менен дал ушул кагазды алууга шашылган. Себеби Кыргызстанда жашап жаткан ата-энесин жана турмушка чыккан кыздарын көрө элегине 1 жыл болду. Ну, конечно, хорошо, что открыли границу. Чек аранын ачылганы абдан жакшы болду. Балдарыбызды көрө албай калдык. Атам ооруп жаткан, ага келе албай, тиги кагаз керек, бул кагаз керек деп өткөрбөй жатты. Азыр болсо оңой эле кирдим. Казак тарап өздүгүңдү тактаган документ сурады. Кыргыз тарап болсо паспорттан сырткары ПЦР анализ талап кылды. Өткөрүү пункту жаңы гана ачылгандыктан мурдагыдай кезек күткөн көпчүлүк деле жок. Ошентсе дагы чек арачылар бет кап тагынып, аралыкты сактап, бардыгы санэпиттик эрежелерге ылайык иштеп жатат. Азыраак өтүп атат. Кече мисалы 5 машина бизге кирди, 2 машина бизден чыкты. Чыкканда 10 киши чыкты, кирип келат бизге 15 киши кирди болгону. Токмок көзөмөлдөрү өткөрүү пункту Чүй облусунда жайгашкан. Бул посттон 33 чет өлкөлүк жарандар өтүүгө, кирүүгө, чыгууга уруксаты бар. Ошондой эле кыргыз-казак чек арасындагы кең булуң унаа жолу өткөрүү пункту дагы ишин жандантты. Бул жерден жеңил автоунаа жана жөө адамдардан сырткары Кыргызстандан Казакстанга бара жаткан бош жүк ташуучу унаалар өткөрүлүүдө. Чалдыбар, Чоңгапка, Актылык булардын жүк ташуучу машинелерди өткөрөбүз. Каяктан ошондой эле кең булуң көзөмөлдөө өткөрүү пунктунан Кыргызстандан чыгышка жүгү жок машинелерди чыгарууга өткөрүп атабыз азыркы маалда. Анткени деген Ак Тилек көзөмөлдөө өткөрүү жайын кичине машинелердин санын азайтыш үчүн. Ал эми темир жол аркылуу жүк Кайыңды бекетине келет. Ушул тапта мамлекеттик чек арадагы өткөрүү пункттарынын баардыгы штаттык тартипте иштеп жатат. Айжан Омолдошова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24. Кыргызстанда коронавирустун жайылышынын басаңдашы байкалууда. Бул тууралуу саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалыматына ылайык, Европа өлкөлөрүндө дагы коронавирустун жайылуу күчү төмөндөгөнүн байкоого болот. Бирок санитардык талаптарды сактап, коомдук жайларда бет кап тагынууну унутта калтырбоо керек. Бүгүнкү күндө тумоонун жаңы түрү дүйнөнүн 60 өлкөсүндө табылып, Өзбекстанга чейин жетти. Учурда коронавирустун жаңы мутациясы өлкөдө катталган жок. Ошентсе да коомдук тумоонун алдын алуу жана калкты эмдөө боюнча улуттук план иш жүзүндө даяр. По данным Всемирной организации здравоохранения, дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалыматына караганда, көп өлкөлөрдө коронавирустун жайылышы басаңдап калды. Мындай абал Кыргызстанда да байкалууда. Декабрь, январь жана февральдын башында коронавирустун жайылышынын төмөндөдү. Бирок илдетти жуктуруп алган учурлар катталып жатат. Мындан улам санитардык талаптарды сактоону унутпашыбыз керек. Нарын облусунда эпидемиологиялык абал туруктуу, бирок санитардык талаптардын сакталышы боюнча көзөмөл күчүндө. Өкмөттүн Нарын облусундагы өкүлүнүн орун басары Жаркын Ибраеванын маалыматына таянсак, облус боюнча 35 бейтап коронавирус инфекциясы менен ооруканада дарыланып жатат. Анын экөө коронавируска чалдыкса, калганы өпкө кагылуусуна кабылгандар. Бир адамдын абалы оор. COVID-19 менен күрөшүүдө дубан боюнча 174 орун даярдалган. Илдетти оздуктоо үчүн тиешелүү чаралар көрүлүп, айрыкча мектептерде абал тыкыр көзөмөлдө. Пандемия башталганы бул илдеттин кесепетинен дубанда 68 адам каза болгон.
Егер де ахвал курчуп кетсе де, биз 573-кө чейин баягы кереветтер дайындалып, койкалар дайындалып турат, бир ар бир район боюнча даяр. Ахвалды айта кеткен турган болсок, салыштырмалуу, стабилдүү деп эсептесек болот. Ооруп аткан адамдар ар бир райондо эле катталып атат. Жакында эле Актала районунун таза турду эле жакынкы учурларда аяктан дагы бирин экин пайда болуп атат. Негизинен көбүнчө бул коронавирустун жанагы лабораториялык тастыкталбаган же болбосо жана өпкөнүн кагынуусу менен көбүрөөк жатып атышат. Нарын облусунун аймагында 16 мамилдик группа түзүлүп, абал туруктушкандыгына байланыштуу азыркы учурда кыскартылып 3 мамилдик топ иш алып барып жатышат. Коронавирустук инфекцияга байланыштуу көйгөйлөр боюнча Нарын облусунун жарандарын кайрылуу үчүн атайын 118 ишеним телефону уюштурулган. Жалпысынан 2020 жылдын май айынан баштап бүгүнкү күнгө чейин 8679 чалуулар келип түшкөн жана ушул чалуулардын баарына тең кеңештер берилген. Троллейбус башкармалыгынын адистери коомдук транспортта санитардык нормалардын сакталышын текшерди. Жүргүнчү менен айдоочу милдеттүү түрдө маска тагынуусу керек. Бүгүн дагы 58 адамдан COVID-19 табылып, 2 бейтап каза болду. Эже, маска есть? Маску одеваем. Одевайте сразу. Коомдук жайда маска тагынып жүрүү биринчи кезекте саламаттыкка көрүлгөн кам. Троллейбус башкармалыгынын адистери жүргүзгөн рейд учурунда жүргүнчүлөрдүн көпчүлүгү бет капты чөнтөгүнө салып жүргөнү билинди. Жүргүнчүлөргө түшүндүрүштөрү жүргүзүлдү, айрымдары коронавирус индети жок деген пикирде экен. Неге бар масканы? Я сегодня забыл, я всегда этот носил. Масканы деле унутуп койдук го. Бар. Маска жок эле көбүнчө жүрүшөт го көбүнчө. Адистер коомдук жайда маска тагынуу, тулпар картасынын болушу, санитайзер сыяктуу санитардык талаптардын аткарылышына көз салды. Эгер да айдоочу санитардык талапты аткарбаса, административдик чара көрүлөт. Рейд жумасына 2 күн, саат 10-дон 11-ге чейин болот. Предупреждаем, что масочный режим еще никто не отменял. Носите маски и перчатки. Нормасын сактагандарга тиякта бизде контролировать этип карап турган адамдар бар. Ар бир конечный пункттарда ал жакта ар бир адамдар өзүнүн эмелер, наставниктер бар, ошолор карап турат. Өлкөдө коронавирус илденде чалыккандардын аягы дагы эле суу элек. Эпидемиологиялык абал дагы эле туруксуз. Адистер коомдук жайда жүргөндө масканы сөзсүз түрдө тагынууну өтүнүшөт. Жарандар илдеттен мурдагыдай коркпой калганы байкалат дешет адистер. Республикалык штаб акыркы суткада коронавирус 58 адамдан табылганын жарыялады. Пандемия башталгандан бери өлкө аймагы боюнча вирус илештиргендердин саны 85171 жетип, 81825 айыккан. Бишкекте 23, Ошто 1, Чүй облусунда 23, Ош облусу 2, Талас облусунда 1, Нарында 5, Ысык Көл облусунда 3 киши илдетти жуктурду. Өткөн суткада коронавирус Бишкектен 2 адамдын өмүрүн алды. Жалпысынан акка моюн сунгандардын саны 1433 болду. Учурда коронавирус жуктурган 434 бейтап ооруканада дарыланып жатат. Анын ичинен 114 кишинин абалы оор болсо, 31 бейтаптыкы өтө оор деп бааланууда. Сайфудин Мурзаев, Бексултан Курманбек уулу, Алатоо 24. Коронавирус менен күрөшүү максатында 4 тоннадан ашык гуманитардык жардам келди. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму, Улуу Британия өкмөтүнүн колдоосу менен келген вирустан коргонуучу каражаттар, саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин дары-дармектерди сактоочу кампасына жеткирилди. Эми алар аймактардагы муктаж болгон ооруканаларга жөнөтүлөт. Глюкометр, ИВЛ аппараттары жана вирустан коргонуучу медициналык каражаттар кызыл тилкеде иштеген дарыгерлерге жана демалуусу оор болуп, вирустан жабыркаган жарандарга ылайыкталган. 4 тонна жардамдын жалпы суммасы $276,000. So when the crisis before the pandemic started in March. Пандемия башталгандан бери Бириккен Улуттар Уюму, ПРООН, дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму бардык стандарттарга дал келген гуманитардык жардамдарды дүйнөнүн бардык өлкөлөрүнө таратып келет. Кыргызстанда оору күчөгөн мезгилде кошумча демалдыруучу аппараттар эң керек болуп, өлүмдүн саны да аппарат жетишпегенден бир топ өстү. Мындан улам бул жолку гуманитардык жардамга биз кошумча аппараттарды көбүрөөк коштук. Аны менен бирге халк арасында коштоп жүргөн өнөкөт оорулар да күч алды. Алардын да алдын алуу керек. Гуманитардык жардамды тапшырууда Улуу Британиянын Кыргызстандагы элчиси Чарльз Гаррет да катышып, эки өлкөнүн өкмөттөрү саламаттыкты сактоо, социалдык өнүгүү жагынан өнөктөш өлкө катары тыгыз байланышып келе жаткандыгын билдирди. Экинчи толкунга каршы күрөшүүдө Бириккен Улуттар Уюму, дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму жана бир катар эл аралык уюмдар туруктуу кызматташып, керектүү медициналык жабдыктар менен камсыз кылууну улантууда.
Препараты и медицинское оборудование поступают. Медициналық жардамдар менен камсыздоодо кыргыз өкмөтү колдоп, алар менен дайыма байланышта болуп, кемчилик жараткан маселелерди чечүүдө дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму дайыма колго алыш кылып келет. Бул биринчи жардам эмес. Оорудан сактануудан сырткары анын кесепеттерин социалдык, экономикалык багытында эске алуу зарыл. Азыркы тапта бардык облустардагы жана чоң шаарлардагы ооруканаларда вирустан коргонуу каражаттары жетиштүү. Аны менен бирге өнөкөт илдеттер менен күрөшүүдө да бир топ медициналык каражаттар талап кылынат. Эми келген гуманитардык жардам муктаж болгон тараптарга бөлүштүрүлөт. Великобританияда мурунда келген гуманитардык помощь бүгүн дагы азыркы кезде 276 000 долларга келди. Бирок азыр дагы этап менен келген атат бүт бардыгы 470 000 долларга келет. Эң эле жакшысы 12 ИВЛ аппарат келиптир. Алар инфекционный больницаларда колдонулат. Ошол жакка биз бүт бардык Кыргызстандын булуңурчуна жөнөтөбүз. Учурда бардык ооруканаларда биринчи кезекте беткап, колгап, бахила, сиз коргонуу каражаттары жана кошумча демалдыруучу аппараттар көп колдонулууда. Эл аралык келишимдердин алкагында эми өлкөгө дүйнөлүк талапка жооп берген вакцина келет. Андан кийин саламаттыкты сактоо министрлигинин чечими менен калкты этабы менен эмдөө башталат. Азырынча бардык дары-дармектер жана стационардык дарыланууга орундар жетиштүү. Элиза Нурматова, Руслан Сабатаров, Алатоо 24. Таластагы Карабуура районунда жаңы эмкана ачылып, алгачкы бейтаптарды кабыл баштады. Айылдык эмкана Арис программасы тарабынан каржыланып, пандемия толкуну башталганча эле курулган. Шартка ылайык эми гана ишке кирди. Ушул эле райондо дагы бир эмкана жакында ишке берилери мерчемделген. Аймактан Салиха Сариева теманы улайт. Гүлкак Култаева Бакаян айылындагы эски эмканада бир топ жылдан бери эмгектенип келет. Эмкана айылдык бала бакчанын бир капталында жайгашкандыктан талапка жооп бербей, тардыгы да бир топту иш жаратчу. Мындан улам эл көйгөйү эске алынып, жаңы бардык шарттар камтылган эмкана курулуп, пайдаланууга берилди. Эми мында Бакаян айыл аймагынын тамчы булак жана ага катар турган жаңы конуштун тургундары үчүн да тейлөө жүрөт. Бизге үчүн аябай эле жакшы болду. Себеби дегенде бөлмөлөр көп, кенен. Жылуу, жарык, ошол аябай бул айылда негизи миңден ашык адам тейлейбиз. Элеттиктер болсо мурдагыдай жол азабынан арылып, муктаж учурда айылдан эле ак халат жанарга кайрылуу мүмкүнчүлүгү түзүлгөнүнө кубанышта. Бир сонуңу, бир жакшыңы. Мындай жок болчу, эми бир болду. Мындай жок болчу. Мен ушу түшмөй калдым, мунту кантип курушту бул жерде. Көп жылдан бери биз катуу муктаж болуп атканбыз. ФАП жок, эл абдан кыйналып аткан. Анан кийин Кудай жалгап Арис деген агентствадан бизге жардам берип мындай имарат куруп берди. 2 700 000 тигилерден болду. Бизден айыл өкмөттөн 200 000 салымы болду. Ал эми бул эмкана ушул эле Карабура районундагы Карасуу айылында курулду. Азырынча ишке бериле элек. Электр жарыгын туташтыруу маселеси гана калды. Антсе да айылдык медайындар иш бөлмөлөрүн иретке келтирип, эмерек жана башка жабдыктарды жайгаштыруу менен алек. Бул жазында башталды да. Анан жазында башталып, жана пандемиянын убагында 1-2 ай токтоп калды да булчу. Анан ошо ачылганы ошо январда ачылды да. Январда ачылды. Ачылышы кылдык 14-15-инде. Бул арабтардын эмесинен болду да. Фондусунан болду. Эски ФАП аварийный состояние болуп атат. Азыр уже жаракалар кетип, полностью уже жарака кетип, жылда ремонт кылсак деле баары бир болбойт. Карасуу айылындагы эмканада да бардык шарттар каралган. Жылуулук, таза суу, ысык суусуна чейин жөнгө коюлган. Бул эмкана 2,5 000 ашуун кишини тейлейт. Салиха Сариева, Нурлан Иманалиев, Алатоо 24, Талас облусу. Мамлекет башчысы кол койгон жарлыктардын бири миграциялык кырдаалды жакшыртуу боюнча бир катар багыттарды камтыйт. Бул багытта жигердүү иштер жасалышы керектигин серепчилер айтууда. Алар Жалал Абад облусунда бул багытта аткарылуучу иштер көп экенин белгилешет. Темага Осмон Уламсадыр уулу токтолот. Бүгүнкү күндө элет турмушу дээрлик мигранттардын күчү менен өтүп жатканы талашсыз. Себеби чет жерде эмгектенген мекендештерибиз бир гана үй бүлөлөрүн бакпастан аздыр көптүр айылдарына да жардам берип келет. Маселен, Сузак районунун Дөмөр айылындагы бул футболдук аянтча миграцияда жүргөн демөөрчүлөрдүн колдоосу менен курулуп, айылдык мектептин балансына өткөрүлүп берилген. Бул үчүн 2 700 000 сом жумшалган. Дөмөр айылы көп жылдан бери көп нерсеге жетишпейбиз да. Бала бакча,
ошолон площадкалар, неме. Ошонго биз өзүбүз футбол ойноп турган аянча ушу мигранттардын салымы менен салганга аракет кылып, иншаалла мына бүттү. Көпчүлүк массанын мигранттар курду да. Муну менен катар 2 миллион сомго мектептин ашканасы да курулган. Мында дагы Ырыс айыл өкмөтүнүн чет жерде жүргөн эмгек мигранттары колдоо көрсөткөн. Ырыс айыл өкмөт тарабынан 600 миң акча каражат бөлүнгөн, анан калганын ошо асандай мигрант уул кыздарыбыз жардам берип бүткөрүлдү. Эми азыр шарт жакшы болуп калды, балдарыбыз ушул жерге график менен кирип ичишет, бардык талаптар аткарылат. Бул сыяктуу социалдык багыттагы көйгөйлөрдү чечүүдө миграцияда жүргөн мекендештердин жасаган иштерин Жалал Абад облусунун бардык аймактарынан көрүүгө болот. Бирок ошол эле учурда бул жагдай миңдеген жарандардын бөтөн жерде эмгектенүүсүнө түрткү болгон өлкөдөгү жумушсуздук маселесин айгинелейт. Миграциялык процесстерди турукташтыруу, кырдаалды жакшыртуу максатында мамлекет башчысы кол койгон жарлык бул багытта аткарылышы керек болгон бир катар кадамдарды камтыган. Көп жылдар бою миграция кызматында эмгектенген Данияр Юсупов кабыл алынган жарлык учурдун талабы деп эсептейт. Анткени канчалаган үй бүлөлөр эки ажырым жашап, коомдун бүтүндүгү менен баалуулуктар өзгөрүп, өлкө адам ресурстарын жоготууда дейт. Андыктан өкмөт менен жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары комплекстүү иштеп, миграциянын агымын азайтууга болгон күчтү жумшоого учур келгенин айтат. Ошол жарлыкты негиз кылып туруп, мисалы, жергиликтүү бийлик ушу жумуш орундарын түзүү боюнча иш алып барыш керек да. Инвестиция тартыш керек, завод фабрика куруш керек. Жок дегенде бир заводдо 3000, 5000 адам иштесе, бир эле райондон же болсо бир шаардан ошо 5000ге чейин адам уже тышкы миграциядан өз шаарында калат да, жумуш менен камсыз болот. Данияр Юсуповдун белгилөөсүндө облустук миграция кызматынын жоюлуп кетиши кайсы бир деңгээлде чет өлкөгө чыгып иштеген мекендештерибизге терс таасирин тийгизүүдө. Кезинде Жалал Абад облустук миграция бөлүмүн жетектеген адиске ал учурда күнүнө 60-70ке чейин жаран кайрылып, ар кандай багытта кеңеш алганын айтат. Азыр эми региондордо миграция бөлүмдөрү жок да. Ошон үчүн жок дегенде областтык деңгээлде миграция башкармалык болбосо да бөлүмүн ачып, ошол миграция бөлүмдөрү жергиликтүү бийлик менен тыгыз иш алып бара турган болуш керек. Ал деген эмне? Бул айыл өкмөтпү же болбосо район шаардын ошо администрацияда иштеген соц тармактагы адистер менен же аларды окутуш керекпи? Ошо миграция боюнча келген биздин жарандардын маселесине же болбосо суроолорун жооп бере тургандай кылып окуулар өткөрүш керек да. Бүгүнкү күндө облустук статистика башкармалыгында миграция тууралуу маалымат жокко эсе. Осман Улам Садыр уулу, Алмаз Саттаров, Алатоо 24, Жалал Абад облусу. Өлкөдө ушул апта соңуна чейин туруксуз аба ырайы күтүлөт. Калың жааган кардан улам тоолуу райондордо көчкү түшүү ыктымалдыгы жаралууда. Буга байланыштуу коопсуздук үчүн айрым жолдордо жүк ташуучунун аларга убактылуу чектөөлөр киргизилди. Бирок бүгүнкү күндө бардык багыт боюнча жол ачык. Туруксуз аба ырайына байланыштуу Жайыл районундагы Сосновка постунда жүк ташыган унааларга убактылуу чектөө киргизилди. Жолдор ачык, булар жеңил машинелер үчүн саат кечки 5:00 бул токтогул шаардын арал постунан жабылган. Бул жанагындай чоң жүк ташуучу фура деп коебуз ошолорго. Анткени алар жолдо аябай пробка кылышып, үзгүлтүккө учурайт. Ошондой эле Сосновка айылынан Сосновка постунан жабылган, азыркыга чейин жабык, бир саат чамасында уже ачылабыз. Токтогулда саат 9:00 уже чоң машинелер үчүн ачылган жолдор. Транспорт, архитектура, курулуш жана коммуникациялар министрлиги бардык багыт боюнча жол ачык экенин билдирди. Кырдаалга жараша жолдор убактылуу жабылып, тазалангандан кийин кайрадан ачылууда. Бүгүнкү күндө республика боюнча 27 ашуу болсо, алардын ичинен унаага каттаган 24 ашууда кардан тазалоо иштери жүрүп жатат. Башка биздин стратегиялык жолдордо Бишкек Ош жолунда Төө ашуу ашуусунда Ала бел, Көк бел, ошондой эле Талас Тарас Сусамыр жолундагы өтмөк ашуусунда биздин транспорт жана жол министрлиги тарабындагы иштеп аткан кызматкерлер ал жакта баягы круглосуточный дежурствода да турушат. Ал жерде атайын техника, жолго атайын инерттик материалдарды жолго тыштап баягы пресс берип атат да транспорттук каражаттарга. Өлкөдө ушул апта соңуна чейин туруксуз аба ырайы күтүлөт. 12 февралга чейин көпчүлүк аймактарда кар жаап, тоолуу райондордо кар көчкү түшүшү мүмкүн.
9 февральдан 12 февральна чейин жаап өткөн жана күтүлүп жаткан жаан-чачынга байланыштуу Кыргызстандын тоолуу аймактарында кар көчкү коркунучу тууралуу шашылыш эскертүү чыгарылган. Бул Бишкек Ош автоунаа жолдорунда 121-138 чакырымдарында төө ашуу ашуусунда, 198-265 чакырымдарында ала бели ашуусу Чычкан Капчыгайында, Суусамыр Талас Тараз автоунаа жолунун 1-14 чакырымдарында өтмөк ашуусу кар көчкү коркунучу жана кар күрткүсү күтүлөт бар деп шашылыш билдирүү берилген. Ошондой эле тоолуу аймактардагы жолдордо жолдор тайгак болуп жана муз тоңот. Аба ырайынын кескин өзгөрүшү айдоочуларга кыйынчылык жаратат. Андыктан министрлик тоолуу аймактагы жолду этияттап, унаалардын ортосундагы аралыкты сактоону эскертет. Сайфудин Мурзаев, Перизат Куттубекова, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24. Кыргызстанда биринчи жолу дзюдо боюнча Азия чемпионаты өтөт. Ага 40 жакын өлкөдөн 400 ашык спортчу катышат. Мелдеш пандемияга байланыштуу көрүүчүлөрсүз өтүп, КТРК спорт каналы аркылуу түз алып көрсөтүлөт. Мындан сырткары шаардын эс алуу жайларында күйөрмандардын тилкеси уюштурулат. Учурда мелдешти өткөрүү жобосу бекитилип, чемпионатты ийгиликтүү өткөрүүгө бардык аракеттер көрүлүүдө. Ал эми Кыргызстандын курама командасы учурда Ысык көлдө негизги машыгууларын өткөрүп жатат. Азыркы тапта дзюдо боюнча Кыргызстандын 7 спортчусу негизги рейтингте турса, алардын 2 Токиодо өтө турган олимпиадага жолдомо алышкан. Чемпионат Газпром ден соолукту Чыңдоо борборунда 5-9 апрель күндөрү болот. Мындан сырткары кыргыз спортчулары алдыда Тель-Авив, Ташкент шаарларында өтө турган чоң мелдештерге даярдык көрүүдө. Бул жолку мелдеш олимпиада оюндарына улуппай топтоо багыты боюнча өтүп, мыкты жыйынтыкка жеткендер олимп оюндарына жолдомо алуусуна шарт түзүлөт. Өлкөдө биринчи жолу өткөрүлүп жаткан эркектер жана кыз келиндер арасында дзюдо боюнча мелдешке бардык даярдыктар көрүлүүдө. 2021-жылы апрелдин башында бизге ушу абдан ишеним менен тапшырып, ушу бизде чемпионат Азия өтөт, кудай буюрса. Коронавирус болобу, эмне болобу, спортсмендерибиз ар дайым даяр болуш керек. Азыр мына данный эми азыркы учурда биздин дзюдочулар бүт баары Ысык Көлдө сбор өтүп атышат. Биздин Азияга даярданабыз. Сергек жашоого үндөгөн спорт кабарлары Ала Тоо маалымат программасынан шейшемби күнкү чыгарылышын жыйынтыктайт. Жаңылыктар менен кененирээк КТРК KG сайтынан жана Ала Тоо 24 каналынан кененирээк таанышсаңыздар болот. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, амандыкта көрүшөлү.